Мына Үсөнова Айзада дагы ошол 2005-жылы 24-мартта, 2010-жылы 7-апрелде ушу элдик революцияга чыгып, бул дагы ошол кат башында жүргөн аялдардын бири. Мунун дагы жүрөгү таза, патриот, эл деп жүрөгү соккон, чынчыл, ушу мамлекетибиздин келечек муундары эркин мамлекетте, демократия мамлекетте, бай мамлекетте, тынчтык мамлекетте жашасын деп өз салымын кошкон. Ошондуктан бул биздин патриот келин кыздарыбыз ушул коррупционерлерди тазалаш үчүн, ууруларды жоготуш үчүн бизге чыныгы мамлекетке күйгөн кадрлар келип иштесин деп мээнет кылып чыгышкан. Ошондуктан мен бүгүн Үсөнова Айзаданы дагы элдик революциянын Ош шаарынын патриотторунун мүчөсү катары мындай аныктама күбөлүгүн берем. Ийгилик болсун иштеринде, үй бүлөсүндө бакыт, ден соолугуң бекем болсун. Куттуктайм, рахмат, куттуктайм. Мынакей, неме, удостоверение.